Баке, чет мамлекетте эле болуп калдыкпы? Золотой квадрат курулуш компаниясы жана Ансар Групп кооперативинин колдоосу менен Баткен чек арасын айтып тажабаган, мигранттардын жашоосун чагылдырган, өзгөчө тамашалары менен эсте калган Торнадо командасынан жеке концерт. Менде мамлекеттик деңгээлде глобалдуу проблема бар: Баткенде эчкилердин укугу тебеленип атат. 24-март Сүлүктүү шаары, 25-март Исфана шаары, 26-март Баткен шаары, 27-март Кызыл Кыя шаары, 29-март Ош шаары, Кыргызстан театры, 30-март Жалал Абад шаары, Барпы театры. Башталышы 19:00. Башкы демөөрчү Тифкоин, медиа өнөктөш Ош Бирим телеканалы. Байланыш үчүн номер 0226 64 64 23. Баса концерттен түшкөн каражат команданын кредитин жапканга жумшалат. Баарыңыздарды күтөбүз.